Бул канал жаңы ачылганына байланыштуу сиздин колдооңуз керек болот. Биздин каналга катталып, лайк басып коюңуз жана жакын досторуңуз менен группаларга ушул ссылканы бөлүшүп койсоңуз болот. Анда эмесе кеттик. Салам алейкум, достор! Мына бүгүн Матиз базарга келип калдык эле, ошону тартып коелу дедик, Матиздердин ценасыны. Өзү машина базар эртең, бирок среда күнү алып келип коюшат, срочный сатам дегендер. И бул жерде алып сатарлар дагы. Мына 2003-жылкы Матиз, Корея экен, баасы 170 000 сом дейт. 2004-жылкы экен, механик. Сырткы абалы бирок жакшы экен. Анан мотор, коробкасы кандай, бирок белгисиз. Дөңгөлөктөрү дагы жакшы. Бул жерде машиналар көп, бирок ценаларын жазышкан эмес, ошондуктан биз только ценалары жазылган гана машиналарды тартабыз азыр, бааларын билиш үчүн. Мына Матиз 2, Европа экен. Айтылыш баасы 250 000 сом деп коюптур. 2003-жылы чыгарылган, объем 1 экен, ошондуктан бир аз ценасы кымбатыраак экен мунун. Матиз 2, Корея экен, 2002-жылы чыгарылган, 0,8 объемдо, расход 5-6 дейт. Айтылыш баасы 135 000 дейт. Лобовой сыныптыр, бирок сырты жасай турган иштери бар экен мунун. Андан кийинки Матизди тартабыз. Матиз Европа экен, үстүндө люк бар. 2004-жылы чыгарылган, 0,8 объемдо. Айтылыш баасы 145 000. Сыртка абалы деле орточо. Андан кийинки Матиз тартабыз. Российский номерде экен, 125 000 сурап атыптыр. 2004-жылы чыгарылган, механик, срочно сатылат дейт. 100 миңдерге берсе керек. Нексия 2-ни тартабыз, достор. Сырткы абалы жакшы экен. Кышкы дөңгөлөктөрдө. 2011-жылы чыгарылган, 1,5 объем, простой мотор. Айтылыш баасы 200 000 дейт. Андан кийинки Нексияны тартабыз. Сырткы абалы жакшы, титановый дисктерде, зимний баллондор салыныптыр буга дагы. Срочно сатам дейт. 2009-жылы чыгарылган, 1,6 объем, газ, бензин экен. Расход шаар ичинде 7-8, айтылыш баасы 220 000. Телефон номерине чалып толук маалымат алсаңар болот. Кийинки Нексияны тартабыз. Нексия 1. Мында сырткы абалы жакшы көрүнүшүнөн, кышкы баллондордо экен. Бул да 2005-жылы чыгарылган, объем 1,5, шаар ичине 8-9 расход, айтылыш баасы 145 000 сом. Кийинки Нексияга өттүк. 2007-жылы чыгарылган, объем 1,5, ценасын жазбаптыр, бирок кышкы дөңгөлөктөрдө, простой диск экен. Туманниктери бар. Машинанын состояниясы сыртынан караганда жакшы. Матиз 2, корейский, сырткы абалы жакшы. 2004-жылы чыгарылган, 0,8 объем, айтылыш баасы 255 000, автомат коробка. Кийинки Матиз 3-тү тартабыз. Сырткы абалы жакшы. 320 000 дейт. 2005-жылы чыгарылган, 1 объем, гидравлика, электропакет. Телефон номери. Бирди тартабыз. Жаңы краска болуптур. Сыртында краска иштери жок экен. Кышкы дөңгөлөктө, 98-жылы чыгарылган, айтылыш баасы 150 000 сом дейт. Матиз 1. Караңгы түшкөнүнө байланыштуу мен башка машиналарды тартпадым. Эртең, кудай буюрса, жакшы бир иномаркаларды, анан портер, лаболорду тартканга аракет кыламын. Биздин каналга катталып, лайк басып койгонду унутпагыла.